Жаңы гана келин болгон Аселдин сөөгү каналдан табылды. Дайынсыз жоголгон 19 жаштагы Жанарбек кызы Аселдин жансыз денеси табылды. Бул тууралуу Чүй милициясы билдирди. Буга чейин маркумдун туугандары Ысык-Ата РИИБке арыз менен кайрылып, Асель 15-февралга караган түнү үйдөн чыгып кеткен боюнча байланышка чыкпай калганын айтышкан. Арыздын негизинде адам уурдоо беренеси менен кылмыш иши козголгон. Милиция кызматкерлери да, Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары да издөө иштерине тартылган. Бүгүн, 18-мартта, милиция кызматкерлери Аселдин сөөгүн Чоң Чүй каналынан табышты. Жансыз дене өлүкканага жеткирилди. Учурда тергөө иштери уланууда. Буга чейин Аселдин турмушка чыкканына 2 ай гана болгону белгилүү болгон. Ал апасына аудио билдирүү жөнөтүп, «Мен өзүмдү өлтүрөм, жашабайм, менин өлүмүмө А аттуу жаран күнөөлүү» деп айткан. Ошондой эле Аселдин кийимдери Чоң Чүй каналынын жээгинен табылганы айтылган.